Бактылуу күндөр бар демекчи, дал бүгүн, 17-февраль, өзгөчө күн, жакшы элестер менен коштолмокчу. Анткени Марва ТВ телеканалынын журналисти, теле алып баруучу Азиза Бекмуратованын кыз узатуу кечесиндебиз. Азиза айымдын тайэнеси Тунукбүбү апага келдик. Кандайсыз? Жакшы. Жакшысызбы? Маанайыңыз кандай, жакшыбы? Жакшы. Бул күнү ар бир эне толкунданып, аябай сүйүнүп турса керек. Анан ушу толкундоодон улам кандай сезимдер болуп атат? Өтө, бирок кандай сезим болгонун айта албайсың да. Өтө катуу сезим болуп атат. Ошо Азиза, Азиза деп Оштон келдим да, ошон үчүн. Жакшылыктын көз жашы болсун дайыма. Ооба. Азиза айым бактылуу болсун, биз дагы кошула кетебиз. Анан ушул өзүңүздүн ичиңиздеги каалоо тилектерден бөлүшө кетпейсизби биз менен? Эми Азиза менен тийген жары экөөнүн биринчиден заманасы тынч болсун, жакшы убакта жашасын, бала чакалуу болсун. Бала чоң энеси мына 11 тууганды тууп берип кеткен экен, 11 тууганды оң жагынан карап турат, ошондой болсун. Ыйлабаңыз. Бул жерде Азиза айымдын эки чоң апасы жана бир эжеси отурат. Айта кетсек, сиздин атыңыз ким? Атым Жылдыз, ушу чоң апасы болом. Ушу бүгүн кызыбыздын мынтип узатабыз деп отурабыз, сүйүнүп атабыз. Бакталайлуу болсун, өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Ушу барган жерине бактап, элдин керегине жараган, ошо кайнене кайнатаны сыйлаган жаштардан болушун, эки жаш кармашкан колу түбөлүк болсун деп баарыбыз бата тилеп отурабыз ушул кызга. Азыр куда күтөбүз деп баарыбыз толкунданып, кудаларды күтүп отурабыз. Бүгүн куда күтүү немеси болуп отурат бул жерде. Азыр кудаларыбыз келсе, кудай кааласа, эки тарап ушуларга бата тилеп, жакшы батабызды берип коелу, сөйкө салуу аз эми болот. Ошолордун баардыгы бүгүн күтүп отурабыз, ушинтип баардыгыбыз чогулуп, туугандар. Рахмат, рахмат. Эжесине берели. Мен дагы ошо Азизага бакыт каалайм, бактылуу болсун. Ошо биз өзү 11 бир тууганбыз. Ошо чоң энесин тартып, ушундай бир көп балалуу болуп, ошо күйөө баланы, ошо кайненесинин этегин, жалгыз уулу экен, ошонун этегин балага толтуруп, ушу бактылуу болсун. Ошону эле тилейбиз, бактылуу болсун. Саламатсыздарбы? Ошо Азиза кызыбыз узатып атабыз, ошо кызыбыз барган жерине бак тапсын, агарсын, көгөрсүн деген, ошо ата энесине эки тарапты сыйлаган жаштардан болсун, өздөрүнө өнүп өссүн. Азиза кызыбыз бүгүн ошо баягы өз эмесин таап, түгөйүн таап, анан ошолордун тоюнун башы болуп атат. Эми кызыбызга не дейбиз? Биринчи эле ден соолук каалайбыз, ушу барган жеринен бак тапсын, ушул жигит күйөө балабыз экөө бактылуу болуп, кармашкан колдору түбөлүккө бирге болуп, ушул кандай бир жакшылык тилек каалоолорду каалашса, ошол тилек максаттарына жетишсин, экөө ушу кыргыздын алдыңкы жаштарынын катарында болушсун, өздөрүнөн агарсын, көгөрсүн, мына турмуштагы жолу байсалдуу болсун. Эми ичибиз ачышат, эми кыз баланын барар жери ошол дейт, эми барган жеринен бакыт тапсын да. Эми биз буларды үйлөбөгөндөн кийин эми ошол жерден бактылуу болсун, кыз баланын бирөөнүн баласы дейт, эми ошол жерди сыйлаган, эки жакты тең сыйлаган кыздардан болсун. Рахмат. Бакыт талай каалайм да, бактылуу эле болсун. Булардын бир жакшылык эле нерселерин көрүп эле кубанып жүрө берелик. Азыр болсо Азиза айымды ушул эрезеге жеткизген ата энесинен барып маек курабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Сизди түшүнүп атам, азыр аябай толкунданып жатасыз. Эми ар бир эле ата эне бул күнү толкунданат, анан толкундоодон улам кандай сезимдер, кандай ойлор кетип жатат сизде? Толкундоо, толкундоо. Ичим баары толкундоо болуп жатат азыр. Ушу кызыбыздын бүгүн турмушка узатып, ушундай туугандар баары келип, ушу тойго даярданып атабыз. Анда улай эле апасынан сурай берсем, атыңыз ким? Атым Гүлнура. Гүлнура эже, айтсаңыз, бир жагынан баягы жакшылыктын кубанычы болуп жатса, бир жагынан ичиңиз ачышып жатат да, э? Ооба, эми баягы орустар айтмакчы, «приятные хлопоты» деп коет. Эми ичим ачышканы менен кыздын барар жери күйөө экен. Ошо эрезеге баягы ар бир ата эненин тилеги да, ошо ыйманы менен ошо аман эсен эрезеге жеткизип, жакшы жерге узатып алсак деген ошол тилегибиз орундалып, ушу бүгүн толкундап, эми кандай десем, сөз менен жеткире алгыс ал сезим, ал нерсени, бул нерсени ар бир ата эне өзүнүн башына келгенде түшүнөт го деп ойлойм ошо. Каалоо тилек айтып кетсеңиз. Ошол ушу кызыбыз Азиза күйөө балабыз, уулубуз болуп калды. Мына, кудай кааласа, арген ушу бактылуу болсун, чөбөрөккө колдору бирге болуп, көп балалуу болсун. Ошол биздин тилегибиз, оюбуз, баарыбыз ушу бактысын берсин. Рахмат, рахмат. Ошо биздин да ошо аруу тилегибиз, келечекте көп балалуу болуп, ушу кызыбыз Азиза ушу көңүлүнө жаккан бала болуп, ушу арген дегендей уулубуз болуп калат. Ошо Арген экөө өмүр бою кармашкан кол ажырабай, бактылуу болушса, ошолордун бактысына биз мас болуп жүрө берели. Эмдиги жылы бешик тойдо ушинтип интервью берген күндү насип кылсын. Ошо силер дагы тойго куш келипсиңер, э, кызмат кылып жүрөсүңөр, рахмат силерге дагы. Ошо эмне дейбиз, мына өзүңүздөр көргөндөй, Азиза айымдын ата энесинен суроо жооп кылып алдык. Эмне дейбиз, Азиза айым бактылуу болсун, барган жеринен бак айтсын. Кандайсың? Жакшы. Маанай жакшыбы? Жакшы. Атың ким? Фарида. Фарида, Азиза айымдын сиңдиси болосуң, э? Ооба. Кандай, экөөңөрдүн ортоңордо кандай мамиле болчу эле? Мамиле постоянно. Жакшыбы? Ит мышыкка окшоп эле жүрчү элек, бирок ошого карабастан. Азыр ичиңиз ачышып жатабы? Ооба, ичим ачышып турат. Азыркы учурда аябай урушсак дагы, бири бирибизди жакшы көрүп, бири бирибизди колдоп жүрчү элек. Ошо мектепке чогуу барып, чогуу келип. Жакшы, каалоо тилек айтып койбойсуңбу? Ошо Азиза эже, Арген жезде, кармашкан колуңуздар үзүлбөсүн, экөөңөр бактылуу болуп жашагыла. Рахмат. Сиңдиси болосуң, э, Азиза айымдын. Азиза айым жөнүндө айта кетпейсиңби кыскача? Кандай эже болчу эле сага? Азиза эже абдан жакшы, боорукер, всегда улыбчивая была и всегда любила нас, всегда играли вместе. У нас разница 3 года, но в принципе без разницы, мы с ней вместе играли. А бүгүн кетип жатканына бир жагынан сүйүнсөң, бир жагынан ичиң ачышып атабы? Жаман болуп атасыңбы? Бирок бул жакшылык, ар дайым сүйүнүш керек, кубаныш керек, э? Ооба, албетте. Каалоо тилек айта кет кичине. Азиза эже, будьте счастливы жездем менен, всегда улыбайтесь, будьте любимыми. Что еще? Көп балалуу болуңуз, будем ждать Мен вас сизди еще. жакшы көрөм. Да, мен сизди жакшы көрөм, люблю вас. Жанымда отурган сулуу кыз Азиза айымдын сиңдиси болот. Кандайсың? Жакшы. Атың ким? Акмөр. Акмөр, маанай кандай, жакшыбы? Аябай жакшы, сонун. Мындай эжеңди узатып атканыңа бир четинен баягы жакшы эмоциялар болуп жатса, бир жагынан кичине ичиң ачышып жатабы? Ооба, аябай. Айта кетсең. Жок, ачышып атат аябай. Бир жагынан жакшы, бир жагынан жаман. Кандай мүнөздөрүн билесиң эжеңдин? Эжем жыны келсе аябай жаман, өзү мындай кичипейил, жакшы. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта казанда буркурап эт кайнап жатат. Анда маегибиз эт бышырып жаткан байкелер менен болсун. Саламатсызбы? Кандай, саламатчылык. Кандайсыз? Жакшы. Этти сиз бышырып жатасызбы? Э, көрдүңбү, мына союлуп, айлана, мына кара, шукуп эле экөө, үчөөнө жаап атам, бирөө, экөө, үчөөнө. Жакшы, сиздин атыңыз ким? Менин атамбы? Ким болосуз Азиза айымга? Мен Азизанын жакын бир тууган абасы болом да. Жазып атасыңарбы? Анда Азиза айымга каалоо тилек айта кетпейсизби? Азиза кызыма садай айтайын, барган жеринен бак тапсын. Ушу Кудайыман ушу күйөө бала экөө эмне тилесе, ушу тилектерин Кудайым берсин. Ушу дайыма ушу жакшылыктын үстүндө, той аштын үстүндө ушу ойноп күлүп эле жүрө берсин. Акарлуу чакарлуу болсун, өздөрүнөн өссүн, өздөрүнөн өлсүн. Ушу барган жерин Азиза ушу көчө көзүн көгөртүп, ушу кайната кайненесин, тууган уруктарын сыйлаган кыздардан болсун, эки тарапка тең болгон кыз болсун. Азиза айымдын кимиси болосуз? Тагасы болот. Каалоо тилек айта кетпейсизби? Эки жаш бактылуу болсун. Ушу жогору айтып кеткен агаларыбызга кошулабыз. Ушу бактылуу болуп, бала чакалуу болсун, көп жашасын. Эт бышырып жатасыз анан. Куурдак биздики. А, куурдак куруп Ооба, биздики. жатасызбы? Куурдак биздики. Охо, жакшы. Жакшы. Азиза айымдын кимиси болосуз? Азизанын абасы болом мен, акасы болом. Каалоо тилек айта Эми кетесизби? Азизага эмне дейбиз? Азизага мына бүгүнкү күн жакшы күндөрдөн болуп атат. Эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колу бекем болсун, өмүрлөрү узун, ушул өздөрүнөн агарып көгөрүп, ошо барган жерине жакшы кызмат кылып, супер келин болуп. Бүгүн тойдо жеңелери кызмат кылып жаткан учуру, азыр жеңелери менен маек курабыз. Кухняга кирип атабыз деп кой. Ооба. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Менден албай. Бул жакта эмне кылып атасыздар? Жумуш кылып атабыз. Жумуш кылып атасыздар, э? Маанайыңыз кандай, жакшыбы? Маанайым беш, аябай жакшы. Азиза эжеге каалоо тилек айтып кетпейсизби? Азиза күйөө балам менен бактылуу болушун, узак өмүр сүрүшсүн, ден соолуктары болуп, ушу ата энелерин сыйлап жүрүшсүн, бактылуу жаштардан болсун. Рахмат. Атыңыз ким? Элмира. Рахмат. Саламатсызбы, эже? Саламатсызбы? Эмне кылып атасыз? Жумуш кылып атабыз, кызмат. Жакшы болуп атабы жумуштарыңыздар? Кимиси болосуз? Жеңеси болосузбу? Чоң апасы болом. А, чоң апасы болосузбу? Атыңыз ким? Гүлбарчын. Гүлбарчын. Гүлбарчын апа, Азиза айымга каалоо тилек айта кетпейсизби? Азиза айым барган жеринен бак айтсын, бактылуу болсун, ушу күйөө бала экөөнүн кармашкан колу үзүлбөсүн. Бактылуу кыздардан болсун, ошону каалайм. Үй бүлөлүк бакыт каалайм баардыгына. Рахмат. Барган жеринен бак айтсын. Саламатсызбы, кандайсыз? Эмне кылып атасыз? Манты кылып атам. А, манты даярдаппы? Ооба. Маанайыңыз кандай, жакшыбы? Сонун маанайлар. Жеңеси болосуз да, э? Ооба. Сиз дагы атыңыз ким? Зарина. Зарина. Зарина эже, айтсаңыз, ушул Азиза айымдын кандай кичинекей кезинде кандай мүнөздөр бар эле? Бул кыз деген аябай ачык, ак көңүл, честная аябай. Анан неме да? Боркер. Эми главное ак көңүл болсо, жүрөгү таза болсо, мне кажется, баардык жакшы нерселер ошодон деп ойлойм да, ошондой кыз. Каалоо Алла тилек Тааланын айтып сүйгөн кетпейсизби? пендеси да. Эмне дейм, эки жаш бактылуу болсун, Алла Таалам ушу барган жеринен бак ачылып, көп бала чакалуу болуп, ошо эмне ушу күйөө бала эмне жакшы ой максаттарды койсо, ал ошол койгон ой максаттары баардыгы орундалып, ошо кайны журтун сыйлаган, экөө тең эки жакты тең сыйлаган ыймандуу жаштардан болсун. Ал эми бул жакта Азиза айымдын сиңдиси жана курбулары олтурат. Сөз кезеги анда сизде болсун, э? Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандайсыз? Маанайыңыз жакшыбы? Ооба, аябай жакшы. Сиңдиси болосуз, э? Ооба, Азиза Атыңыз ким? эженин сиңдиси болом, Аида. Аида. Айтсаңыз, Азиза жөнүндө. Мүнөзү кандай эле? Азиза эже аябай оор басырыктуу, аябай сөзгө чечен, өзү дагы журналист болгондуктан, мен Азиза эжени Нур академиядан тааныгам. Уже таанышканыбызга 2,5 жыл болду. Аябай жакшы эже, көп нерсени үйрөнсөк болот Азиза эжеден. Рахмат. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Атыңыз ким? Атым Луиза, Азиза эженин сиңдиси болом мен дагы. Каалоо тилек айта кетпейсизби? Негизи Азиза эже мен сыйлаган адамдардын эң бири, эң сүйкүмдүү жана эң ыймандуу, адамды түшүнгөн, бир сөз менен түшүнгөн инсан. Азиза эжеге эки дүйнө бактылуулукту каалайм. Бул дүйнөдө баардык жакшылыктарды каалайм. Азиза айымдын эң жакын курбусу болосуз да, э? Ооба, жакын курбусу болом. Анда Азиза айымдын мүнөзү жөнүндө айта кетпейсизби? Аха. Абдан жөнөкөй, оор басырыктуу, жана тамашакөй десем болот. Ушул курбуңуздун турмуш жолуна узап жатканда ичиңиз ачышып атабы кичине мындай? Ооба, абдан. Каалоо тилек айтып Толкунданып да атам. койбойсузбу анда, э? Кармашкан колдор үзүлбөсүн, эки дүйнө Аллахым бакыт берсин. Келиңиздер. Алейкум ассалам, келиңиз. Жакшысыздарбы? Келиңиздер, жүрү, жүрү. Ассалому алейкумдар, кудалар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Ассалому алейкумдар, кулдугубуз бар. Келиңиздер. Кулдугубуз бар, кандайсыздар? Саламатсыздар, кандайсыздар? Саламатсыздарбы? Жакшысыздар, жакшы. Сесте келиңиз. Буяка мына Салтанат, арт жакта мына эмелер, эркектер калып калды. Кел, эме, Салтанат, алып кел. Келиңиздер. Рахмат, айлана, рахмат. Куда кудайы да бололу, ширин жолунда бололу, келиңиздер. Рахмат, айлана. Кол чайкатыңызбы? Жакшы кудайдан бололу. Жесте буякка дет. Күн чечип неме жардам бер. Келиңиз, куда. Келиңиздер да. Кудайдан бололу. Бактыбыз. Рахмат. Бактыгүл пальто шанталарды келип пальтоларды алып. Кудайга бербей калды окшойт. Тойлор болсун, жакшылыктар болсун, ысык, жакшынакай, ширин кудагыйлардан болуп жүрө берели. Эки жаш бактылуу болсун, өздөрү менен агарып көгөрүп, ушу биз сыймыктанган жаштардан болушун. Балдар үчүн, жаштар үчүн жайылган дасторкон болуп, берекеси берет. Куданын үйү ушул экен. Дасторконго карап кош келипсиздер, жакшы отуруңуздар. Могу коюлган бар сиздер үчүн. Алыңыздар, келиңиздер. Кең далам деп. Абышыктар, биз ушунчалык абдан сүйүнүп атабыз. Ыймандуу уулубуз, ыймандуу кызыбыз. Бул жерде бир туугандар, ушундай сиздер менен куда болуп атканыбызга баарыбыз ушунчалык сүйүнүп атабыз. Эми эки жашыбыз ден соолукта болуп, аман эсен болушуп, жакшы үй бүлөлөрдөн болуп, ата энени сыйлаган. Биринчиден өздөрүн сыйлаган. Өздөрүн сыйласа, ата энени сыйлайт. Бул турмушка биринчи жолу басып атышат. Ушу турмуштун оору да болот, жеңили да болот. Ошону көтөрө билиш керек. Буюрса, Эки жашыбыз бактылуу болушун, үй бүлөлүү, бала чакалуу болуп, көп балалуу болушун. Мен дагы ушунчалык сүйүнүп атам. Биздин кудалар жакшы адамдар экени көрүнүп турат. Адамдан бир караганда билип койсо болот кандай адамдар экен, кандай кудагыйлар. Баарыңыздарга рахмат, бизди келип ушу ак дасторконуңузду жайып, жаркыратып келип тосуп алганыңыздарга. Силер дагы бактылуу болгула. Дагы ушу биздин жаштарыбыз колдорун кармашып жүрүшсүн, кол кармашкан колдор үзүлбөсүн, өмүрлүү болсун. Куда аз болсо да, көп болсо да, эмне деп коет? Эми шартты да. Шарт экен эми, ошону. Андан кийин өзүң берсең бер. Сен аны өзүң бер. Андан кийин өзүң. Биринчи куда күтүп аткан окшойт. Аларга эмне каалайбыз? Бактылуу болушсун. Мына сиздер менен мына эки бала таанышкан үчүн мына таанышып куда болуп отурабыз. Миң жылдык кудалардан бололу. Сынашкан эмес, сыйлашкан кудалардан бололу. Баягы кыргызда сөз бар эмеспи, эки жакшы тоого чыкса кудалашып түшүшөт, эки жаман тоого чыкса кубалашып түшүшөт дегендей, ана жакшы болуп эле ошо куда болуп, миң жылдык кудалардан бололу, сыйлашып эле жүрөлү, жакшылык. Ушундай тойлордо эле жолугуп туралы, жакшы эле болуп турсун, куда үйүңүздөрдө ушу дасторкон жайылып эле турсун. Дайым эле ушу жакшылыкта тойдо эле жолугушуп туралы. Куда? Сиз анан мен биз жакты тааныштырып кетейин, жана сиздер айтпаңыздар, ошо алты уул, беш кыз дедиңиздер, э? Бизде ошо кудагыңыздар беш эркек, беш кыз да, кызбыз ушу. Анан карындашыбыз, менин карындашым кайтыш болуп калган 88-жылы киши. Анан калгандарыбыз барбыз. Бул жакта бул киши мына биздин атабыз. Атабыз, кудайыңыздардын атасы биздин атабыз да. Аты Аскербай. Менен болгону мен баарын айткан жакшы көрөм. 79га чыгып атат. 79 жыл жашап атат. Апабыз болсо 2 жыл болду эми өтүп кеткен. Иман саламат болсун киши ошо. Андан кийинки отурган агам, ошо атабыз, эң улуу агабыз, аты Бейшенбек. Бейшен өзү немеде турат, Татарстанда, Казанда. Ошо Казанда жана диаспоранын председатели 80-жылы кеткен, ошондон бери ошол жакта турат, турушат. Үй бүлөсү ошол жакта, ошол жерде, ошол жакта. Мындай эле тааныштырып кетейин. Андан кийин өзүңсүң да, андан кийин экинчиси менмин. Атым Замир. Экинчи уулумун, ошо кудайыңыздардын агасымын да. Мен немеде турам, Нарында турабыз биз. Нарындан Байчум экөөбүз Нарындан келдик, эртең менен таң атпай ошо. Нарында турабыз. А жумуштарда болсо кийин шашпай да айтышабыз. Кайда иштейбиз, каякта иштейбиз дегендей. Андан кийин Курман, эжебиз, атабыздын эң кичүү карындашы. Ошо бул киши. Андан кийинки болсо, андан кийин болсо Гүлфия менин байбичем. Экөөбүз Нарында турабыз, казактын кызы. Казактан таап келген. Кыргыздын түсүн жоруйт, кыргызча болуп. Андан кийин Бейшегүл, ошо атабыздын эң кичүү карындашы. Менден кийин. Бейшегүл. Булар Бишкекте турушат. Кудагыңыз аты Жыпара. Ошо менден кийинки карындашым ушу кайтыш болуп, андан кийин ошо Жыпара да, ошо кудагыңыздардын. Андан кийин тиги биздин тиги апабыздын эжесинин кызы. Бир тууган, Чүртү агамдын кызы. Тайкеси. Андан кийин Нуржамал, кудайыңыздардын подружкасы, мен билгени 40 жылдан бери подружка. Жакшы достор да, аябай бала кезден бери ушу жакшы. Аябай катышып жүргөн жакшы. Тиги немеси досу, тең тушу, подружка, азыр сөз менен подружка да. Андан кийинки карындашым Нургүл. Карындашыбыз. Ошо кудайыңыздардан кийинки Нургүл карындашым. Булар да Бишкекте турушат. Андан кийинки карындашым Бактыгүл. Бишкекте турушат. Анда эң кичүү карындашыбыз Жылдыз. Булар да Бишкек. Бунун баары эле Бишкекте болот. Бизден башка. Ооба. Андан кийин биякта бул киши жездебиз. Тиги Ыскалдын жолдошу Жумагул. Андан кийин Кубан, тиги күйөө балдарыңыздардын немеси, аяштасы. Бияктыкы бул немеден да турушат. Андан кийин Кубан, күйөө бала Бейшенин жолдошу. Бул жерде, биякта турушат. Эки Кубан. Андан кийин Али да күйөө бала, биздин тиги бөлө күйөө бала да. Али, биякта турасыңбы? Чыгат. Андан кийин инибиз тиги Бакыт. Биз төрт беш эркекпиз, бул бир тууган, бир тууган. Бир тууган төртүнчүсү, мындан кийинчүсү дагы бар. Анын келинчеги тиги Алтынай. Дагы ким калды? Бул балабыз оператор экен. Болду, ошол. Анан калгандары болсо дагы жакшы таанышып, сүйлөшүп. Тойдо таанышып. Мен азыр батышынча берги неме кылып койсоң, батышынча эле айтып коеюн, анан дагы бир партияга келип туруп неме кылабыз. Мен жакшы айтып кетишти, ошо 11ден булардын аксакалы мен. Атым Омор. Андан кийин кудаңар, аты Сапар. Бул эң улуунун немеси, заместители. Аты Жылдыз. Бияк кудагыйыңар Гүлнур аты. Андан кийин карындаш кыздардан башталат, ошо кыздар аты Айша. Андан кийин Майрам. Кыздар ошо бешөө катар да. Гүлмайра, Ибадаткан, Айнагүл, Бактыгүл. Бизде да Бактыгүл бар. Анан эркектерди кийин алып келем дагы. Жакшы, аман болгула, бар болгула. Чайдан ичип отуруңуздар. Дамсыз отуруңуздар. Кудайлар кут болсун. Биздин бул кешиктер, бул этибиз, бул боорсоктон ооз тийиптир. Ачып неме кылалы. Өткөрүп койсоңуз өздөрүңүз. Өздөрүңүздөр ооз тийгизип, биринчи боорсоктон келиңиздер. Сапарбек. Сапарбек, Сапарбекке мына нан. Келиңиздер. Мына кылып өткүлө, кудагыйлар. Бисмиллахиррахманиррахим. Келиңиз, кудагый. Гүлнур, ооз тийгиле. Тайнеси жеңе, ал ооз тийгиле. Алыңыз. Тайнеси. Алыңыз. Балага да өткөрүп берчи. Орозом. Мына ошо орозо. Эч баргандан, ошо ооз тийсин. Табак алып келбейби? А кеп келе табак. Сапарбек, ушул кийгизип. Назалга да деле. Кичине болсо дагы баягы ырымы экен бизде, Кыргызстандын мамасы кудагыйга. Мына Даяр. Биринчи жакшы. Тойлу башы. 1000 жылдык куда кудагыйлардан болгон. Күйөө балаңыз эми, балаңыз да кыз болсун. Сегизинчи классты, 10-классты бүтүрүп, шаарга келгенден кийин орус болуп калышты турбайбы. Же орус же кыргыз эмес. Биринчиси дагы да, биринчиси өзүнүн башы иштебейт, а бирөөгө башы иштейт. Жеңем өлтүргөндөй эле. Туугандарына ылайыктап. Мына бала. Сен бияка тура бер, жеңем, Алтынай менен жеңем. Зарина, бул жагына өт. Бирок бул жагына. Коорубайсыздарбы, сакалдуулар, улуулар? Бактылуу, ыймандуу, ырыс кешиктүү жар бол, алдыңа кетейин. Ак жолтой болсун, бактылуу болсун, ушу сөйкөсү өзүнө буйруп, мына кайненени сыйлаган, кайнатаны сыйлаган жакшы келин болуп берсин силерге. Келин эмес, Биздин балабыз сиздерге жакшы күйөө бала болсун. Күйөө балабыз сизге уул эмес, күйөө бала эмес, уул болуп берсин. Бактылуу болсун. Кармашкан түбөлүк болсун. Эки куда бириңи бирин сыйлаган. Кудабыздын бир эле сыйлаган эмес. Дагы уул болсун. Айтканыңыз келсин. Кудалардан болгула. Коорагыла, коорагыла, кыздар, менин. Ак жолтой келин болсун сиздерге. Силердин балдарыңыз, балаңыздар бизге ак жолтой уул болсун. Анерге бар, кайнеме жүгүр. Неме, кимге бар? Эме, Салбайт экенбиз. Жок, жүр. Жүзгөсү жүгүргөн. Кайненеси жакшылап көрүнгүңдү берем, жеңелери жанында турат. Сенден баштайлы. Өзүңөн баштайлы. Мунуку дагы ушу биринчи. Эми мындай өкөчөк. Кудагыйлардан кийинки эле эмелер да, мына буларга деле жүгүнөт, эжелери, кайненесинен кийинки. Алып калбайсыңарбы? Көрксүз болуп калат, көрүндүгүн кошо бергиле. Биздин кыз андай бекер көрүнбөйт. Эти менен, аркы менен деген болот кыздар. Ушу жаш бактылуу болсун, баарынан заманасы тынч болсун, урук тууганынан тынч болсун. Эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору түбөлүк болсун, эки куда ынтымак болгула. Келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Мына кыз бар экен бизде, сиздерде уул бар экен. Мынантип эки жакты тааныштырып, эки жакты бир дасторконго кошуп аткан ушул экөө. Ушул экөөнүн тилек максаттары орундалсын, ушунча элдин батасы тийип, эки куда ынтымак бололу, небере чебере көрүп, жакшы тойлорду тосолу. Ынтымак болгула, кудалар. Бактылуу болсун. Ак жолтой болсун бизге, эки жакка ак жолтой. Ал тараптагы, бул тарапта жалаң 10-дон бир туугандар экен. Ошо Азиза да 10 бала төрөп, жыпараны аябай балага адаштырып, колтуктарын толтурсун, э. Айтканыңар келсин, ооба. Ошого жеткирсин Кудайым. Ошого жеткирсин Кудайым. Жардам, тойлор, жакшылыктар болсун. Бешик алып келе, Гүлнур экөөңөр чачыңар агарсын. Силер да бата берип коелу. 1000 жылдык кудалардан бололу, Кудай кааласа. Кызым, тиги Жыпардын келини эмес, кызы бол, бактылуу болгула. Арген бияктын күйөө баласы эмес, баласы болсун, бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, апаңды сыйла, арген биякты сыйласын, ушул бактылуу болгула. Силер дагы таттуу кудалардан болгула. Эми ушул эки жаш ошол килейген бир мамлекетти, кичинекей болсо да мамлекетти куруп атат. Ошол фундаменти бекем болсун. Ушу кудалар түбөлүктүү болуп, 1000 жылдык кудалардан бололу, бири бирибизди сыйлашкан кудадан бололу. Эки жаш эки жака ак жол той болсун. Ак жол той болсун, амин. Койду. Эмени күйөө кийгизип коелу деп атабыз. Ооба, күйөө баланын кийимин бүтүрүп коелу дейт. Кудагый кайт, кудагый күйөө баланын кийимин деле кийгизип койсун бир. Арген. Кудай жалгасын, бактылуу Акжолтой күйөө бала бол сен дагы. Ак жолтой, ак жолтой. Азиза, сен. Балалуу болгула, чакалуу болгула силер. Келе кой, мына Айшан жанына, бияка кел, бияка кире бер сен деле бери. Эме, Арген деле беш эле параметрлерин алса. Кичине болуп калабы деп. Кудагыйдыкын деп. Кудагыйдыкын берип кое берейин. Ооба, чын, туура эле кылдың. Эй, беригирээк тургузчу. Бери киргизип алгандай. Өткөндө биринчи сүйлөшүүгө барганда сүйлөгүсү жок. Атай кийгизип коеюн деп. Ооба, кийгизип. Тандап алды, кийип ал. Биринчи кийитиң. Болсо кийип ал, балам. Жакшы чагын алып турсуз. Мынакей. Азыр кийип отурганыңа да жеңил. Кийип отур. Бир уулу болсо кийип аласың. Бутуңардан жай көрүп кетти. Эки жаш бактылуу болсун, дагы баягы айткан. Эки жылда ынтымак болгула. Ушу кийген кийимиңер күзгө, өзүңөр жүзгө, сарпайыңар кут болсун. Балам, кармашкан колуңар түбөлүк болсун. Ынтымак болгула. Эки жакты тең сыйлаган жакшы жаштардан болгула. Ыймандуу болсоңор эле, баарыңарга сый көргөзүп турсаңар, силердин баардык үлгү ала турган жаштардан болгула. Биз угуп атабыз экөөң тең. Элдер таң калып атат. Бала дагы ыймандуу экен, кыз дагы ыймандуу экен деп, ыйманыңарга жараша ушу эки жакты тең сыйлап жүргүлө. Кармашкан колуңар түбөлүк болсун, балдарым, бактылуу болгула. Бактылуу болгула. Азиза уят кылбайт, Кудай кааласа. Апасынан ашайып сыйлап алат. Бала деле уят кылбайт. Аябай жакшы бала. Мындай күйөө баланы жеңесиң. Айшинесин берип коесуң. Мейли, рахмат, рахмат. Менде көз акым бар болчу. Узалайын кичинекейимде. Рахмат. Ыйлай. Өзү чачты. Азыр сен жаныңда. Бишкекте жашайт. Ошко барат эле, азыр жагалып кетип аткан жокпуз да бул жерде, жанында. Бул толкундан эле уулу болдум деп. Уулуна уул кошулду. Мына уулуңа уул кошулду. Сеники башкача тиет, эки. 17-си, 17-си, бир ай калды, 10 күн калды деп, 17де кетип калды. Главный, экөөңөр силерди. Өчүр телефон. Ушундай. Арген, сен мына кудагый кандай немен жеткирди? Ой. Кыска эле. Жок, андай болбойт. Бери карап, жакшынакай батаңды бер. Кече айтышып атат да, жакшылыктын көз жашы, муну да туура түшүндүм. Гүлнара, сен айта берчи. Айт. Сен деле кызым. Биз алып кете элек эле кудагыйлар алып кеткенден кийин. Гүлнара. Не дейсиң, эми баягы? Сен неме кылсаң, бала өзүнө келип алсын. Ушундай болот. Эки жаш бүгүндөн баштап ушу кармашкан колдору ажырабаса экен дейбиз, Алладан тилеп. Ушу түбөлүгү бир болуп, эмдиги жылы бешик тойго чогуу барганга насип кылсын. Ошо баарыбыз бешикти алып барганда баарыбыз ушу тобубуз менен ушу тилегибизди, баталарыбызды берип, ушу эки жашка, ошо эки тарап тең ошо 11 туугандан экен, ушу булар да көп балалуу болсун эми, Кудайдан көп эле тилейбиз. Айтканыңыз келсин. Ошо главное ден соолукта болсун. Ушу кудагыйга рахмат, эрезеге жеткирип, ушундай күйөө балабызды жаркырлап. Главное, экөө бактылуу болуп, эки тарапты тең уят кылбайт деген ишенимдемин. Ошо главное, бизге уул, сизге кыз болуп берсин. Амин. Болсун. Болушунча өзүм кармап турам. Өзү балык жеде эле ата ыйлап калат экен. Бактылуу болууга деп кой. Сапарбек, экөө сөз айт эми. Экөө бактылуу болгула деп. Ошол эң кааларым, бактылуу болсун. Заманасы тынч болсун. Түбөлүккө бактылуу болсун. Ушу бак тилейт экенсиң да, бала ошо аман эсен чоңойсо бак. Кудай кааласа, неме, Арген көрдү, кайнатам ыйлатпайын деп аракет кылат. Арген ыйлак экен деп. Арген эле ыйлай деп калды. Мунун көңүлүн оорутпайын деп. Арген баардыгы өзүнүн жашына ушундай экен. Биз кетип атканда баары. Эми күйөө балаңыз дагы аяш болосуң дагы. Мен Саматтын апасы. Кайнеси өп койсун. Багыңарды берсин, өзүңөрдөн өнүп өскүлө. Ак жолдон. Мынаңызды алып коелу. Көп баланы чакан. Ошондой айтканыңыз. Азиза капкырып атат, карап ал, а? Күлдүрүп коелу. Кире бергиле эми, балам, э? Комнатаңарга кире бергиле, жүрүң. Апа, бул жакта калышыңыз. Силер кире бергиле. Кире бергиле. Бизди чакыра бериңиз бири-бирден. Бири-бирден чакайын. Барыңа келбе. Ассалам алейкум дебейсиңби? Мына кудалар, мына деген Болот Токтобаев. Менин досум болот. Жакшы, жакшы. Миң жылдык болуңуздар. Балдар бактылуу болсун. Рахмат, айтканыңызга. Сиздердин баарыңыздар катышып болуп, өздөрүңүз ушу көбөйүшүп, сиздер ушулардын жакшылыктарын алышыңыздар. Сүйлөшкө чыкпасаңыз жакшы эле, биз ушу эме болот. Жок, сен мындай эмен жакшы эле. Жок, анда бирдемке жаман. Кудагыйбы? Кудагый болсун, кийиртпесе жакшы болмок. Алгачкы сырларды Ырысбай экендеринен баштадык. Жолдорун билген деген. Жүрегим сени күтүп, жолукканда бир жол эмес, тагдырга миң, тагдырга бир бизди кошкон, бизди кошкон ошол бир. Мен өмүрдү талай жол эйладым, Элиңизди өзүм кайладым, жолукканда көзүм барап эң биринчи өзүңө. Көңүл берген, көлкүлдөнүп сыймадым. Ошондо бул сулуулук эй дүйнөнү шаарым айланып жүргөнү билбесем да, бар экен бул дүйнөдө, бул дүйнөдө ак сүйүү. Качандыр бир өзүңө жолугар билбесем да, бар экен бул дүйнөдө, бул дүйнөдө ак сүйүү. Качандыр бир өзүңө жолугар. Өттүм сени шүдүрүмдүн тамчылары акканча, Жеңилериң шарка кармап, сулуу күздөй басканча. Өттүм сени кайда жүрдүң? Эмне мунча жалдырап, эмне мунча аңдадың? Эмне. Кубанычы жылкычыга эс алууга барганча. Тамчылары акканча, жел менен шаркырап, сууну көздөй басканча. Күттүм сени, кайда жүрдүң, эмне мынча жалдырап, эмне мынча алдадың? Эмне мынча жалдырап, эмне мынча алдадың? Күттүм сени, күттүм сени, сен сүйгөндөрдүн кайгынан талабы жок түшөсүң. Сүйгөндөрдүн кайгынан талабы жок түшөсүң. Сүйгөндөрдүн кайгынан талабы жок түшөсүң. Ушул менен чаташтырып алып, Алып Османовдун сөзү да ушул. Что-то они же платят хозяин квартиры. Представляешь, там маленького роста, да, 165. Келе бери, бери. Бул жактан аласың. Өзүң эч качан күнөөсүрбөйсүң. Баары кабыл болсун. Эмки жылы ушу бешик тойго келиңиздер. Бешик тойдон жолугалы. Ушу баарыбыз аман, башыбыз аман боюнча. Жыпа сиңдим болсо, ушу неберелер көп болуп, майда бут кийимдерден көзү адашып эле колуна тайкаланып турсун. Ошо тилегенибиз ошол, самый главный ошо эки бала эки жака ак жол той болсун. Айтканыңыз келсин. Баарын ушу эне чегингенде көп ойлонот адам, бала чоңойгондо, кыз чоңойгондо ушулардын жашоосу кандай болот, ушулар кандай турмуш курат, кандай жерге барат, кандай болот деген бир күлкүлөктөгөн ойлор көп болот. Келиңиз. Мына сиздердин баягы ойлогон ойлор ишке ашып, ушу маанайга жаркылдап турган кез, баягы кудаларга, ушу жакшы кудаларга туш келдик деп өзүңөр дагы көңүлүңөр топторуп, анан дасторконуңарды ушу кудаларың келет, сый көрсүн деп жаркыратып жайнатып коюп, ушу жакшы жаркырап жайнап, ушул дасторкондо жакшы каалоо тилектерин айтсын, жакшы тилектерин, жакшы ойлорун айтсын, балдар үчүн бардык нерселер айтылсын. Ошонун баары Алладан кабыл болот. Жакшы тилектин жарым ырыс дейт, баягы пендемдин оосунда болсо Кудайдын кулагында дейт. Анан силер дагы ушу сүйүнүп турган чагыңар, кудалар дагы, куда келген мынакей меймандар дагы сиздерди көрүп ушунчалык маанайлары ачылып, көңүлдөрү ток болуп атат. Анан балдар дагы ушундай жакшылыктардын күбөсү болгон жаштардан болсун, келечеги кең болсун, өмүрлөрү узун болсун, бар болсун. Ошолор дагы очор-бочор болуп ушундай жакшылыктардын күбөсү болгон. үй бүлөлөрдөн болсун. Бар болгон келиңиздер, баарыңыздар аман болгула, ден соолукта болгула. Айтсам, тайына кудагыйыңыздардын апасы. Бул жак тайэже. Сиңдиси. Ооба. Тагасы, бөлөсү. Анан дагы бар эле, аларды эми эртең буюрса тойдо тааныштырабыз. Алар азыр калканын таба келбей калды. Жакшы. Чоң залда таанышабыз да. Кудай кааласа. Буюрса. Кудай буюрса. Чайдан алып отуруңуздар, тамактан алыңыздар. Рахмат таанышканыңызга. Эми барыбыз өзүң кабыл атпай. Чоң буякты эми өздөрүң буяк таанышып коюңуз. Мен өзүм таанышым. Анда эмесе мен мынау Азизанын тайнеси болом. Менде төрт кыз, бир уул бар. Мына бир уул, бир тагасы бар. Кыздардын эң чоңу тоже медик, ушул жерде иштейт, азыр колу тийип келбей калды. Андан кийинки кыз болсо мына Гүлнура, силердин кудагыйыңар. Андан кийинки кызым немеде, Санкт Петербургда немеде иштейт, жанакы Нефтяной. Газпромдо иштейт. Газпромдо иштейт. Андан кийинки кызы бул банкта иштейт, андан кийинкиси дагы банкта иштейт. Эки кичинекей бул. Алаң эле банкилерди чоңойтуп коесуз го. Азыр эми иш бир гана ошо банкта экен да. Тынч жумуш да, тынч жумуш. Аттары банкпы? Бирөөсү Азамат. Азамат. Бирөөсү Бакай банк, бирөөсү Азия банк. Азия банк. Кыздардын аттары. Жакшы. Бар болсун. Рахмат. Муну дагы окуттум эле, немесине, жашашына неметип. Бул педфакты бүткөн, мугалимдики. Педфакты бүткөндөн кийин жашоо шартына карап жашап калды да. Куда багам деди, отуруп калды да. Балдарды жакшы окутуптур, балдарды. Бешөөдөн бир шагырды болот мына. Менин дагы жээним болот. Атамдын эң кичүү карындашынын уулу болот, кичүү уулу болот. Тууган бөлө да. Бул жактан представитель жээн болот. Азизага бөлө. Азизага бөлө. Ушу сизге чукур окшойт ушу жээниңиз аябай. Окшош. Ошол жаныңыздан кетпей турат. Ооба, жакшы болот. Кудай жакшы туруп дегендей экен. Ошондой жакшы болот экен, тааныш тамыр болуп. Алдыгы кыздын баласы ысык деген чын ата. Ошон үчүн жеңеми төргө түзбөй, мен өзүм эркелеп өтүп кеттим. Жолуңуз бар экен. Рахмат, бар болуңуз, көп жашаңыз. Мен ошого үйрөнгөнмүн да. Мен эң чоң келинимин. Ушуларды өтсүн деп, ызат кылып өтсүн деп жүрүп, азыркыга чейин эч булардан өйдө өтө албайм. Биз ошого эме кылыппыз да, үйрөнүп. Анан бияктан баштап чыгып кетебиз. Эркелетип чоңойсуң. Давно таап атасыңыздар, а? Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Ошо мен эми сүйлөп коеюн. Куда кудагыйлар, рахмат силерге мынтип сыйлап бизди. Ошо колдообуз бар дагы. Эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдор үзүлбөсүн. Кудай кошкон куда болдук. Миң жылдык кудалардан бололу. Ошентип эле, ушинтип ак дастаркондун үстүндө эле баардык жакшылыктарда чогуу урмат сыйда жүрө берели. Айткан Баарыңыздарга ден соолук, өмүрүңүздөр узун болсун, только жакшылыктын үстүндө жүрөлү. Калың болсун. Мен куруп алып коеюн бияка. Жок. Вилкаңы алып калбайсың. Вилкаңы алып. Азыр келбей. Боз үйгө чыккан тартып. Бир аз эме бүт жазабыз. Кудагайлар жака. Просто муздап калбасын деп атабыз. Суу ичсекчи. Карындаш астачы, кетири баспачы, жакшы эле жигитпиз, көз кырын таштадым, көз кырын таштадым, көздөрү кара эле, сүйүүгө зар эле, эки жагымда куянча бар эле, көздөрү кара эле, зар эле, эки жагымда да куянча бар эле. Карындаш күлгөнүң, эстетпей сүйгөнүң, сен анын сиңдиси, же болуп жүргөнүң, же болуп жүргөнүң, көздөрү кара эле, сүйүүгө зар эле, эки жагымда бар эле. Ана турганым жок кагылыкты сагынып, турбайт белем кайгы ишке карыбайм деп кандай адам айдаган, каралыгыңды байкаган, эркин болуп жаштар өткөнчө, баштан талай бир күн салган, жаштар өткөнчө, баштан өтө талай бир күн салган. Кошпу деми балалы, балалыкты нереден табалы, кошпушуга барбай турса дагы, капты кара чачы кошпушуга барбай турса дагы, капты кара чачы. Башка өппөгөн ала жасайган чырпыктай, анда сен 15 жашта элең. Анда сен 15, анда сен 15, анда сен 15 жашта элең. Ажарың жүрөк өрттөгөн, айта алам кандай сөз менен? Асманда айдай толукшуп, ал кезек калды каякта? Жаш кезек калды, күңүз калды, жаш кезек калды каякта? От байлап чалгын канатка, 30га келдик заматта. Жайлоодо чолпон өчкөндөй, жаш кезек калды каякта? Жаш кезек калды, улан кез калды, бозой кез калды каякта? Жебере тагы канатка, жетебиз 40ка заматта. Асманда шайдай көрүнүшү, улан кез калды каякта? Кыздар кез калды, бозой кез калды, жаш кезек калды каякта? Улан бир алга шашабыз, улгайып бара жатабыз. Ал жок сүйгүн балдарга, азыр биз ата апабыз. Азыр биз ата, азыр биз апа, азыр биз ата апабыз. Азыр биз чоң ата, азыр биз чоң эне болуп калдык. Жок, чыгардым. Бисмиллахиррахманиррахим деп туруп. Чай алып келгиле. Бияктагы кудалар, а? Ассалому алейкум, кудалар. Бул коңшулардан кичине. Кошуналардан. Ассалому алейкум. Кош. Кудалар, саламатсыздарбы? Ана ушуну ала бергиле, мындай өзүңөр ылайыктап мындай карап туралы. Башты кичүү иш алабыз силерде. Кичүү иши бергиле. Жан баш экен. Мына дагы бир жан баш. Биякта ылайыктап туруп ошол Куш келипсиздер. Биз силерге куда болгонубузга кубанычтуубуз. Силер жаман жерге куда болгон жоксуңар. Биздин ушу көчөнүн эң үлгүлүү, тартиптүү кыздарын, кошуналарыбыздын кызы, балдары да ушундай аябай тартиптүү, ыймандуу, көргөн жерден саламдан жазбайт, дайым жылмайып турушат, беттеринен күлкү кетпейт жүзүнөн. Коноктошкондо баары жагынан, баардык жагынан мыкты. Мына үй эле кичине тарыраак болуп, чоң болгончо ушинтип калбаса. Ушу кызыбызга ыраазы болосуңар, Кудай буюрса, кийин эстеп айтып жүрөрсүңөр. Дагы көп жолугушабыз. Бешик той деген бар, башка деген бар. Баарыбыз ушу аман эсен болуп, жакшылыктарда неме менен, чын жүрөгүбүз менен, бири бирибизди мындай дилибиз менен кабыл алып, неме болуп жүрөлү, э. Чоң рахмат эми тамак. Силердин балаңар бизге акчыл той күйөө бала болсун, биздин кызыбыз силерге акчыл той келин болсун. Эмне, биринчиден эле эки бала кол кармашып, бактылуу, таалайлуу болушсун. Ошолор ынтымактуу болуп, бактылуу болсо, ынтымактуу болсо эле биз биякта кубанып отура беребиз. Ошолор чечет да баарын. Иши кылып, силерге акчыл той келин болсун биздин кызыбыз. Мына биздин көчөдөгү эң алдыңкы үй бүлөнүн татынакай кызын келин кылып алдыңыздар. Эми ушу эки жаш ынтымактуу болсун. Биринчи эң ынтымактуу болсун, бактылуу болсун, көп балалуу, чакалуу болсун. Сиздер болсо кудаңыздар куттуу болсун, келиниңиздер куттуу болсун. Миң жылдык куда болуңуздар, дайым катташып туруңуздар. Биз дагы ушу сиздер менен ушул эки үй бүлөнүн жакшылык күндөрүндө ушундай тойлордо чогуу болуп жүрөлү. Эмен алсын брат. Кичине нанды майка эле кое бербей. Сиздер үйлүңүз жакшы экен. Үй анча эмес болсун. Эки бала бактылуу болуп, кармашкан колдор бекем болуп, ынтымакта болсо эле эки жак ынтымактуу болот, э. Баягы келгенден бери эле тамактын үстүндө элебиз. Сыйыңыздарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Сиздерге дагы ден соолук каалайбыз. Жакшылыкта ушундай тойдо эмки жылы бешик тойдо көрүшөлү. Бизге келиңиздер. Асманыбыз ачык болсун, элде тынччылык болсун. Баягы эки бала бактылуу болсун. Ошо сиздерге чоң рахмат. Келиңиздер. Мындай эле кете берели. Келиңиздер, ушу биринчиден ушу Арген менен Азиза экөөнүн артынан баарыбыз тең бир тууган болуп, куда болуп таанышып отурабыз. Ушу кудалыгыбыз миң жылдык болсун, эки баланын кармашкан колу эч качан ажырашпасын, бактылуу, таалайлуу болсун, келечектери кең болсун. Сиздерди, биздерди сыйлаган, эки жакты тең сыйлаган жаштардан болсун. Ошолордун артынан эле бир чайнек чай ичсек дагы күлүп жайнап ичип отурсак кандай жакшы. Ошо экөөнүн бактылуу болушу, ата эненин да бактылуу болгону. Биринчиден ошо сиздерге ден соолук, сиздер ушинтип таап, кыз менен баланы таап, алар үйлөнүп ушинтип баарыбыз ушул жерде күлүп жайнап ак дасторкондо отурабыз. Анан ушу дасторконуңар ар дайым жакшылыкка жайылсын. Эч качан үстүнөн эчтеке кетпесин, ишиңиздерде ийгилик болсун. Ошо эки баланын бактысы үчүн жанакы айтылып кеткен бүт каалоо тилектин баары кабыл болсун. Bye. Чтобы всегда собирали же таким же хорошим кругом и таким же хорошим поводом. Это не значит, что вторую надо брать. Азиза, билбейм, аяшканбы же карындашымбы же эжемби, ошол кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Силерге чын ден соолук, силердин ата энеңерге чын ден соолук, уважать своих родителей. Желаю вам самого наилучшего. Желаю вам хороших мест и в этом, и в последующем мире. Вы как люди верующие, а мы как люди, как говорится, последователи ваших вероисповеданий дегендей. От чистого сердца желаю вам счастья, любви. И сегодня, как сказать, для меня два праздника. Это вот как мой друг скоро женится, и как моя сестренка или сестра же этот замуж выходит. И еще третий, можно сказать, как за новый круг, за знакомство, да. И жалпы барыңарга ден соолук каалайм, жигиттер, кыздар. Вот. Воздушный. Бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Ошо эң негизгиси ыйман болгула. Көп бала болуп, эң негизгиси ата энеңер сыйлаган ыймандуу үй бүлөлөрдөн болуп, эч качан урушпай, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Ар дайым эле жакшылыкта ушинтип жүрөлү чогуу. Бактылуу эмес, бактылуу. Главное, чтобы у вас была любовь, да? Любовь к Аллаху, любовь к пророку, любовь к родителям, любовь друг к другу, любовь к друзьям. Чтобы эта любовь всю жизнь сопутствовала с вами, брат. А здесь я желаю, чтобы в твоей семье она нашла свое место. Чтобы уважала, во-первых, твою мать и тебя. Если она будет уважать твою мать, она тебя будет уважать. Вот это самое главное семья. Что? Остальное, иншаллах, будет, как Аллах написал в песчаном, так и будет. Что? Аллах ушел даже. Будем делать за тебя дуа теперь. Все? Все? Давай. Чай барбы, балдар? Чай бар. Бар. Бир. Негизи мага чейин жакшы сөздөр айтылды. Жеңет. Баарына кошулам. Пакет жок. Кандай пакеттер? Сен өзүң негизи дин жолунда жүргөн адамсың. Сен жакшы адам катары кабыл алабыз. Силерге жетпейби? Сенин бир нерсе айтқым келип жатат сага. Эч качан унутпа, сенин бейишиң биринчиден энең. Ошон үчүн сени өзүңдүн апаңды сыйлаганыңды жетти болуш керек. Сага да? Берди. Берди. Бейиши уже сенин нааразычылыгың. Жок, Алла Таала бекеринен мындай круг жасаган эмес болуш керек. Ошон үчүн баарыңар бири бириңерди сыйлап, бул жашоодо, кийинки жашоодо дагы бактылуу болгонго. Телефон случайно здесь не оставишь? Вот на подоконнике. Азиза, биринчиден кааларым силерге ден соолук, узун өмүр, ата энеңерди сыйлагыла. Эң биринчи силер ак сүйүү да, бири бириңерди сүйсөңөр, баарына жетесиңер да. Ата энеңерди сыйлагыла, көп балалуу болгула. Ошо айтылган сөздөрдүн баарына кошулам силерге. Бактылуу болгула айтсын. Арген, Азиза, силердин Аллах никеңерди түбөлүк кылсын, никеңерге береке берсин. Эки дүйнөдө бактылуу болгула, көп балалуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Кааласаңыз. Мен сыйлаган, эң бир жакшы көргөн эжем сизсиз, Айза эже. Сизге чексиз бакыт, эки дүйнө бактылуулукту насип кылсын. Кудайым экөөңүздөрдү колуңуздарды эч качан ажыратпасын. Жылдан жылга көбөйүшө бериңиздер. Мына бүгүн бакыт сапарына аттанып жатасыздар. Ушул бакыт сапарыңыздар байсалдуу болсун, жолуңуздар дайыма ачык болсун, ийгилик коштоп жүрсүн, капчыгыңыздар толуп, үй бүлөңүздөр бакытка толуп жүрсүн, ата энеңиздердин сыймыгы болуп жүрө бериңиздер. Негизи ушул балдар айналайын, экөөнүн тең өмүрү узун болсун, бактылуу болсун. Силер дагы бактылуу, аман болгула, жакшы болгула. Ак тилек менен бердиңер, ак тилек менен көрдүк. Ушул тилегибиз кабыл болсун. Жакшы.